Бүгүн Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде Нарын шаарына барып, жыйын өткөрдү. Ага Нарын облусунун райондук, мамлекеттик администрация жетекчилери, шаар мэрлери жана жергиликтүү башкаруу органдарынын башчылары катышты. Алгач ыйгарым укуктуу өкүл облуста аткарылып жаткан иштер боюнча маалымат берди. Атайын ошол келип, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмаларынын негизинде ошо Нарын облусунун активи менен жолугушуп, жаңы тапшырмаларды коюп, аткарылуу тапшырмалары боюнча сүйлөшүп кетели деп келгенбиз. Азыр эми бүгүнкү жыйындын тартибин биринчи облусубуздун президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү Алтынбек Калдарович бир 5 мүнөт, ашып кетсе бир 7 мүнөт сиз отчетторуңузду берсеңиз. Сиз эми азыр бергенде сиз негизинен жетишкендиктерди айтасыз да, азыр мактанасыз, сиз айтасыз, кандай иштер көбөйүп кетти, жакшы болуп кетти. Ошонун баарын угайлычы биринчи, анан ошого карап туруп биз алып барабыз. 17 миллиард менен 21-жылы ВРПнын көлөмү болгон, 23-жылы 33 миллиард болду. Бул эки эсе өсүш болуп атат, 100%га, 10% эмес, 50% эмес. Бул Нарын облусунун ошо ИДПсынын, ВРПнын көлөмү республиканын ичинде 2,5. Биздин темп просто аябай жакшы болгон, бирок республиканы аябагандай катуу болгондугуна байланыштуу биздин көрсөткүчтөр ушул темпте калды. Бирок өсүш номиналдык баада бул 5 миллиард, 5 миллиард 271. Бирок облус башчысынын бул кагаздагы даярдалган отчетундагы айтылган долбоорлордун басымдуу бөлүгү ишке ашпай токтоп турганын айткан Камчыбек Ташиев жетекчиликти катуу сынга алды. Конечно, сиз берген маалыматтардын баардыгы жакшы. Бул экрандан, жанагы кагаздан көрсөтүп койгон сулуу болуп көрүнө берет. Ушулардын баардыгы тартыла берет, коюла берет, пландар ишке киргизиле берет. Бирок ошол ишке ашпагандан кийин өтө өкүнүчтүү болот да. Ишке ашпаганда өтө өкүнүчтүү болот. Себеби дегенде, ушул проектилерди мен уже, мен эле укканымдан, мен көп чогулуштарга катышпайм өзү, бирок мен эле катышып калган чогулуштарда укканыман уже эң эле бери жагы 2 жыл болду окшойт. 2 жыл, 3 жылдан бери ушунун баарын угабыз. Бирок бүгүн көрсөтүлгөн проектилердин бирөө дагы азыр толук ишке кирип, иштеп аткан жери жок. Баары только кагазда, баары только сүрөттө. Мен айтып өтөйүн, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, экономикалык акыбалыбызды айтайлы. Нарын облусу боюнча кечээ күнү ушул Нарындан чыктыбы же болбосо Бишкектен чыктыбы, бирөө «Нарын каралбай калды» деп жанагыдай бир ыр чыгарганбы. Анан кийин жанагыдай деструктивный ар түрдүү күчтөр, адамдар аягынан чукулап, буягынан чукулап, «Нарынга акча бөлүнбөй атат, Нарын каралбай атат» деген сөздөрдү айтып атат. Ушуну сиздер цифралар менен жана болгон жумуштар менен так элге жеткизишиңер керек. Жеткизбей атпайсыңарбы? Эл ушуну укпай атпайбы? Аны улай атайын кызмат башчысы 2025-жылы бекитилген планга ылайык Нарын облусуна бюджеттен 9,4 миллиард акча каражаты бөлүнгөнүн, ал эми мамлекет башчы Садыр Жапаров президенттин фондунан Нарын шаарына 807 миллион сом бөлүп бергенин кошумчалады. Мына мен билгенден, 2023-жылы капиталдык вложение, эң негизги маселе, элди эмне мына көңүл бурдуртат, бул жанагы чоң чоң курулуштар, элге пайдасы тийип, эл иштеп аткан, эл көрүп аткан, колу менен кармап, көзү менен көрө турган курулуштар, туурабы? Так, мына капиталдык курулуштар 2023-жылы Нарын облусуна 3,7 миллиард сом акча жумшалган экен. 2023төн берисин алайлычы, биздин тез эле эсибизден чыгып кетет. 2023, 3,7 миллиард берилген экен Нарын облусу боюнча. Бул эмне? Бул баягы эле баардыгы биригип: жол, суу, мектеп, садик жана башка башканын баардыгы биригип 3,7 миллиард. Так, 2024-жылы ушул эле статьяларыбыз 7,4 миллиардка көтөрүлүптүр. 2025-жылы, быйылкы жылды мына уже 6 айын, кудайга шүгүр, жашап койдук. Быйылкы жылдын эсебине план боюнча. 9,4 миллиард сом акча Нарын облусуна бөлүнүп атат, 9,4 миллиард. Анын ичинде мына буквально бүгүн, кечээ эле президентибиз атайы Нарынга өзүнүн стаб фондунан, президенттин стаб фондунан 807 миллион, мына 807 миллион сом акча бөлүп берди Нарын шаарына деп туруп, Нарын шаарын карагыла деп туруп. Качан эле, кайсы эле тарыхта, кайсы эле убакта Нарын шаарына 800 миллион акча бөлүндү эле? Эч качан бөлүнгөн эмес. Андан соң УКМК төрагасы облус жана шаардагы негизги көйгөйлөргө четинен токтолду. Анда акыркы мезгилде социалдык тармактарда айтылып жаткан Нарын облусунун аймагындагы жол маселелери боюнча нааразычылыктарды белгилеп, анын ичинде шаардагы Ленин жана Шералиев көчөлөрүнүн курулушу бир жылдан бери бүткөрүлбөй турганын кошумчалады. Мындан улам аталган жолдорду курууга жооптуу Бета Групп ЖЧКсынын ишмердүүлүгүн текшерүү тапшырмасын берип, негизги жолдорду 10-августка чейин, ал эми Ленин көчөсүн 20-сентябрга чейин бүтүрүү талабын коюп, транспорт министрлигине бир катар тапшырмалар жүктөлдү. Нарын облусунун дагы бир чоң, эң чоң көйгөйлөрүнүн бири бул жол проблемасы. Эмне үчүн? Себеби Нарын облусу территориясы жагынан эң чоң область республикадагы. Минтранс 160 километр курабыз деп өздөрүнө планга коюшкан экен. Аткарылганы болгону 42 километр аткарылыптыр. 30% аткарылабы ошондо? Даже 30дан ашыраагы азыраагы. Жол боюнча Нарын облусунда өтө аянычтуу маселе болуп атат. Нарын облусунда быйылкы жылга план канча каралды? Нарын областында жалпы 266 километр план алабыз. Так, аткарылышы канча болот? Быйыл 100% аткарабыз. Так, токтоп туруңуз. 266 километрдин баарын аткарасыңарбы? 266 километр. Баарын. То есть быйылкы, мына мен жазайынчы мына жерге, 266 километрди план болду, туурабы? Аткарылышы 100% болобу? Жыйындын жүрүшүндө Камчыбек Ташиев жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилеринин суранычтарын укту. Анда негизинен жергиликтүү башчылар шаардагы транспорт көйгөйлөрүн, коммуналдык чарба жана райондордогу ички социалдык маселелерин чечүү үчүн керектүү акча каражаттары тартыш экенин айтышты. Аларды уккан УКМК башчысы жеринен каражат маселесин чечип берип жатты. Эмне? Троллейбустун линиясын алабыз дегендечи. Эми троллейбустун линиясын албасак, жол кеңейбейт экен да. Анан биз элибизге ошону айттык эле: биз, Кудайым буйруса, 1 миллиард акча бериле турган болсо, ошол акчадан 10 автобус шаарга алып беребиз депчи. Бүгүнкү күндө 807 миллион бөлүнүптүр, бирок ага үч эле автобуска акча каражат каралып. Ар бир автобус канчадан алсыңар? Биз электроавтобустарды алганбыз, беш электроавтобусту 66 миллионго алдык былтыркы жылычы. Бирок беш автобус бизге жетпей атат да. Эгерде мүмкүнчүлүк боло турган болсо, ушул Канча автобус керек? Бир 10 автобус болсо, аябай 10 автобус чечилет, жазыңыз. Чоң рахмат. 10 автобус Нарын облусуна биз чечип беребиз. Сиз беш автобусту 66 миллионго алдыңызбы? 66 миллионго алдык. Значит, 10 автобусуңуз 130 миллион болот экен. Все, 130 миллионду президентибиздин стаб фондунан мынандай президенттин тескемесин чыгарып, распоряжение чыгарып, сизге бүгүн канчанчы число? 25. 25. Осмонов, записывайтесь, 30уна чейин распоряжение чыксын. Бир аптанын ичинде акчалар, распоряжение чыгат. Ну, бир апта демей, бир 10 күн ичинде акча колуңузга түшөт, макулбу? Рахмат. Болду, эми сурай бербейм сизге. Банкты басып жатат деп атасыз, сурай бербейм, болду. Ну, давайте, давайте, дагы 20 миллион кошолу, 250 кылып коелу. Мындан сырткары шаарда курулуп жаткан ипотекалык үйлөр 3 айдын аралыгында толук бүткөрүлүп, жарандарга берилерин президенттин иш башкармалыгынын башчысы Каныбек Туманбаев убадалады. Аны улай алдыда Нарын аэропорту август айында пайдаланууга берилип, ички аба каттамдары жанданаары кошумчаланды. Былтыры күздө мен келгенде ушу ипотека биринчи, экинчи этаж турат эле да. Былтыры мен ноябрда келгем. Азыр келип өтүп келатып көрдүм, үчүнчү, төртүнчү этаж болуп калыптыр. То есть 6 ай, 7 айда бир этаж гана көтөрүлүптүр. Эл туура эле айтып атат, мына эл көрүп атат да, муну эл муну айтып атпайбы, көзү менен көрүп атат да, туурабы? Эл көрүп атат, карап атат. А ипотека деп жылды алдайсыңар. Ипотекадан сага квартира берем, ипотекадан квартира аласың деп жылды айтабыз. А жылда бир этаждан курулуп атат. Ушундай болсо, Нарындын ипотекасы бүгүнкү темп менен курула турган болсо, дагы 7-8 жыл курулат. Улат Кыйшаевич, азыр сиз туура айтып кеттиңиз, бетонный завод чечилди, баардыгы курулуп бүттү. Азыр лабораториясына заключение соответствие сертификатын берсе, бүт, буюрса, 2 ай, 3 айдын ичинде эле уже бул жумуш бүтөт. Ошондой эле Камчыбек Ташиев облусту көрктөндүрүү, жарыктандыруу иштерин ар бир айыл өкмөтү колго алуусу керектигин эскертти. Андан сырткары мамлекет башчы Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде коррупцияга каршы жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолуп, облустун жетекчилерине кайрылып, таза иштөөгө, коррупциялык элементтерден сак болууга чакырды. Анын ичинде азыркы тапта мамлекеттик кызматтарда иштеп жаткандар арасында жумушуна шалаакы мамиле жасагандар бар экенин эскертип, аларга 3 күн мөөнөт берди. Айыл өкмөттөн 5-10 тыйын алганда кубанып жүргөн акимдер бар. Биз аларды тазалайбыз. Уже убакыт келди, уже все. Бизде өтө көп проблема болгон Кыргызстанда. Кыргызстанда укмуш көп проблема болгон. Проблеманын баарын акырын акырын чечип келатабыз. Баардыгыбыз чогуу ынтымакта, бир муштум болуп, чогулуп туруп, айрыкча мамлекеттик органды жетектеген, башкарган, ошондо иштеген адамдар. Мен жана башында айтып өтпөдүмбү, укук коргоо органдары, коопсуздук органдары, сот, прокуратура органдары чогуу аракеттер кылышыңар керек. Андан сырткары жергиликтүү бийлик органдары, ушул жерде иштеген мына башка мамлекеттик органдар, айыл өкмөттөн баштап. Айыл өкмөттөр, кээ бирлериңер отурасыңар азыр унчукпай карап койсом, могул жерде бир экөө уктап атат, унчукпай отурасыңар. Но бирок бизде маалыматтар бар. Урматтуу туугандар, эми мен жанагы баарына эле желмогуз болуп көрүнө бербейин деп атам да. Чын айтканда, барып эле кармап эле алып барып эле, шыйрагынан кармап алып барып эле камай бере турган мамлекеттик кызматкерлер бар. Тындырбай эле күндө эле алып барып камай бере турган мамлекеттик кызматкерлер бар. Бирок ошолордун арасынан да тандап тандап туруп, ай, ушул сабак болсун, сабак болсун башкаларына, башкалар акылына келсин, башкалар кичине ойлонсун деп азайтып азайтып, бирок арасынан алып барып ушундай жоопко тартып атабыз. Ошон үчүн мындай бир ойлонгулачы, урматтуу туугандар. Баардыгыңыздар илимдүү, билимдүү адамдарсыздар, баардыгыңыздар профессионалдарсыздар, өзүңөр ишиңерди жакшы билесиңер. Ошол эле мезгилде мындай мыйзамдан кыйшыйып туруп башка жака чыгып кетебиз да. Же иштешиңер керек, же кетишиңер керек. Жөн жүргөн болбош керек да. Мамлекеттик мындай чоң кызматты аркалап, жөн эле ары басып, бери басып, акиммин деп жүргөн же болбосо ошол акимдин убактысын кетирип жүргөн болбош керек. Или будете работать, или уходить, или будем принимать меры, если не будете работать. Макулбу? Силерге дагы ошондой. 2-3 күн ойлонгула, 2-3 күн ойлонгула, карагыла. Кой, кетип эле калбасам болбойт. Бул жерде мындай темп менен, мындай талап менен мен иштей албаймын деп ойлонсоңор, кетсеңер, кетип калгыла. Ордуңарга башка иштей турган, тажрыйбалуу, жүрөгү жалындаган жаштардан алып келип коебуз. Жыйындын соңунда Камчыбек Ташиев коюлган тапшырмалар кынтыксыз аткарылышы керектигин, баары УКМКнын көзөмөлүндө болоорун билдирип, алдыңкы күндөрү мындай жыйын өлкөнүн башка аймактарында да улантылаарын эскертти. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Нарын облусу.